Subhanallah, Alhamdulillah. Аузу биллахи минаш-шайтанир-ражим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бүткүл ааламдардын ээси болгон Алла субханала ва таала чексиз мактоолор болсун. Дүйнө акыреттин бактылуулугун көрсөтүп берген пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга салам жана салаваттар болсун. Урматтуу бир тууган мусулмандар, урматтуу бир тууган мекендештер, Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын Россия Федерациясына өкүлчүлүк жамааты эртеңки боло турган түлөөнү 24-июлга, кырдаалга байланыштуу жылдырышка туура келген себептен мен силерге кайрылуу кылганды туура көрдүм. Баардыгыңыздарды ата бабабыз тутуп келген каада салттуу динибизде көрсөтүлгөндөй, качан башка мүшкүл түшкөндө, кыйынчылык түшкөндө Жаратканга жалбарып, кан чыгарып, дуба кылып, кайрылууларды кылып келген. Биз дагы бүгүнкү күндө ошону амал кылганга туура көрүп, баардыгыңыздарды элчиликти жамааты менен, коомчулуктардын башчыларынын жамааты менен биргеликте ынтымактык, биримдик, элибиздин, жерибиздин, мамлекетибиздин бүтүндүгү үчүн Жаратканга жалбарып дуба кылууну баардыгыңыздарга чакырып кетмекчимин. Баардыгыңыздарды 24-июл төмөндөгү адреске кайрылсаңыздар, баардыгы жазылып такталган, ошого баардыгыңыздар келип кетишиңиздерге чакырамын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Subhanallah, Alhamdulillah.